Аларча жаратылыш паркындагы бул эски имарат мурда музей катары колдонулуп келген. Көп жылдан бери көңүл бурулбай кейиштүү абалда болчу. Бир жыл аралыгында музей толук оңдоп түзөөдөн өтүп келген эс алуучуну бардык шарты менен кабыл ала турган ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө ыңгайлуу мейманканага айланды. Керектүү эмерек буюмдар менен камсыздалган Акбата мейманканасы жаңы жылдын биринчи күндөрү эшигин ачты. Бизде 8 эс алуучу комнаталар бар. Анын ичинен 4 люкс, 4 стандарттуу 2 кишилик орундар бардыгы. Бардык условиялар түзүлгөн, комнаталардын иши жылуу. Андан сырткары бизде конференциял бар, ар кандай жыйындарды өткөрүүгө болот, бардык ыңгайлуу шарттары түзүлгөн, 45 адамдык, 45 орундук банкетный залыбыз бар. Ал жакка 70 адамга ылайыкталган. Ал жерде ар кандай банкеттердин тойлорду өткөргөнгө ылайыктуу. Жаратылыш паркта акыркы 3 жылда көп иш жасалды. Жолуна толук асфальт басылып, жарыктандырылып, унаа токтоочу жайлары кеңейтилген. Ошондой эле эс алуучу кире бериштен акчасын санарий парк кылуу эсептешет. Мындай аракеттер жемишин берип, киреше 2-3 эсеге өскөн. Узаган күз айларында заманбап үлгүдөгү 24 дана афрейм глэмпингтер курулуп колдонууга берилди. Бул конок үйлөр Швейцариядагы туристтер барган глэмпингтен кем калбайт. Алдыда парктын кире беришинде чоң унаа токтоочу жай курулуп, келген адамдар жогору карай экологияга зыян келтирбеген транспорт менен ташылат. Өткөрмө постуна чейин автоунааларга атайын автостанкалар курулат. Бул Аларча паркынын аймагында эс алуучулар үчүн атайын электр жабдыктар менен жабдалган автобустар, кичи автобустар ошондой кишилерди ташып маршрут менен жүргөндөй болуп, ошондой планыбызда бар. 2024-2025 жылдары ошону ишке ашыралы деп алдыга ошондой пландарды коюп атабыз. Андан тышкары демөөрчүлөр, бир жакшы демөөрчүлөр чыгып калса асма жолун салып, асма жолун салганга да ошол да биздин планыбызда бар да. Бишкек шаарына жакын жайгашкан Аларча паркы туристтер көп барган жердин бири. Жайык ышы дебей тоо аралап, таза абада дем алууну каалагандар миңдеп саналат. Чет өлкөдөн келгендер дагы арбын. Мен бияка мындан бир 5-6 жыл мурун бир келдим эле. Ошондон бери келе келем, анан азыр бүгүн келип атам. Абдан жакшы экен. Бишкектин ышынан качып, кичине таза абада дем алып келели деп келдик эле, абдан жакшы экен. Шарттары, сонун бүт баары ичи жаңы ремонт болуптур. Абдан жакшы экен. Баалары да арзан экен, жакшы. Мне очень у вас нравится еда. Мага баары жакты. Кыргызстанга институтта бирге окуган досум чакырып, биринчи жолу келишим. Бул парктын кооздугу, пейзаж, тоодогу дарыянын суусу, жалпы эле кооздугун айтууга сөз жетпейт. Азыр жогору тарапта иш-чара болот. Ошого өйдөлөп баарын карап суктан баратам. Бардык аткарылып жаткан жумуштар мамлекет башчынын жеке демилгеси менен ишке ашууда. Ал эми меймандарды сапаттуу тейлөөгө кам көргөн кызматкерлердин айлык акысы алдыда жогорулашы күтүлүүдө. Уланбек Тиканбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.